кеткен айрыкча мигранттардын балдары менен азыркы учурда долбоор иштеп атабыз. Ошол долбоордун алкагында жүрүп канчалык бул жерде аябай көйгөйлүү проблемалар бар. Баткен районуна караштуу Самаркандек айылындагы Мурат Салихов атындагы орто мектептин окуучуларына балдарга көрсөтүлгөн зордук зомбулук жана мигранттардын балдарынын укуктары тууралуу лекция окулду. Иш-чара Юсайттын биргелешип башкаруу программасынын колдоосунда Баткен облусунун Баткен жана Лейлек райондорунда мигранттардын балдарынын мыйзамдык кызыкчылыктарын жана укуктарын коргоого көмөктөшүү долбоору менен уюштурулуп, активист коомдук бирикмеси жана Дан Азат коомдук фонду тарабынан ишке ашырылууда. Эскерте кетсек, мындай иш-чара буга чейин Баткен мамлекеттик университетинде жана Согомент айылындагы Элчибек Эркебаев атындагы орто мектепте өткөн. Көптөгөн үйлөрдө көрүпчүбүз. Бул миграция негизинен ата-энелер башка аракеттерде же болбосо көптөгөн үйлөр акча жактан жетишпей же болбосо жетишпей атышат. Ошон үчүн көптөгөн ата-энелер балдарын эже каркыштарына же эне атасына таштап кетишип атат. Таштап кеткен учурда ошол балдар ал жерде кандай жашайт, өзөрүн колунда кандай тарбиялат кыйналышатаны мүмкүн. Бирок ошол кыйналган учурда бала жаман жолдорго да кирип кетиши мүмкүн. Ошол жаман жолго кирген учурда өтө эле жаман таасир этиши мүмкүн. Ошондой учурда биз ошондой балдар кабылган учурубузда 111 чалууну да билдик. Ушул азыркы келген учурда долбоордо чыңыраканды айтабыз. Биз ушул зордук зомбулук болгон учурда ошол зомбулукка кабылган кезде биз эдеенге эжелердин эдеенге соц педагогдорго же болбосо мугалимдерге кайрылсак болот экен. Ошону эле биз кененирээк айтып берди бизге агайларыбыз.